Азыр барам мен жакта. Мына ушундай кырдаалда, аябай кыйын болуп аткан мезгилде ушу биздин Кыргызстандын баягы менмин деген атуулдары, баягы компаниялар, ошолордун баардыгы ушул элибиздин кыйналып турган убагында ушу колдон келген жардамдарын бүгүнкү күндө берип келүүдө да. Мына ошолордун биринде бүгүнкү күндө ушу биздин Баткен областтык биргелешкен ооруканасында ушу Аю Холдинг компаниясы дагы өзүнүн колунан келген жардамдарын берип, бүгүн бизге гуманитардык жардам алып келип отурушат. Бул компанияны биз буга чейин деле радио, телевидениялардан көрүп атканбыз. Кыргызстан боюнча ошо колунан келген жардамны бүт биздин областтарга, район шаарларга өзүндөрүнүн колунан келген компания ошо өзүнүн колунан келген жардамдарын берип келишүүдө. Биз эмне демекчибиз? Ушу жалпы эле кыргыз элинин атынан, ошонун ичинде ушу биздин Баткен областынын, ушу Баткен элинин атынан ушул Аю Холдинг компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз.